Чүй районунун 11 жылга айыл аймагында борбордук көчөлөрдү жарыктандыруу иштери уланууда. Жалпысынан 4 айылдын көчөлөрүнө 200 жакын жарык чырактары орнотулмакчы. Долбоорду ишке ашыруу үчүн Арис программасы аркылуу 1 миллион 230 миң сом каралса, 250 миң сом жергиликтүү бюджеттен бөлүнгөн. Аймактарда өнүктүрүү, санат тестирөө жана балдар жылы деп жарыяланганына байланыштуу көп иштерди аткарып, ошонун ичинде ушул айыл аймагынын көчөлөрүн жарыктандыруу болуп эсептелип атат да. Ушул көчөлөр менен биздин кичинекей балдар басат, түнкүсүн балдар мектептерге үчүнчүсү менен келатканда ошол кышкы мезгилинде аябай көйгөй болчу да. Ошол себептен биз элдин көйгөйүн туура түшүнүп, ушул көчөлөрдү жарыктандырып берип жатабыз. Суу тазалап турган бактерияларды тазалапчы. Карамагына 5 айыл кирген Искра айыл аймагында таза суу көйгөйү чечилди. Аймактарды өнүктүрүүгө багытталган жылдары айылда 2 скважина орнотулган. Маселен, Искра айылынын тургундары буга чейин жеке менчик тоок чарбасынан суу алып келишсе, эми суу мунарасы орнотулуп, ичүүчү сууга болгон муктаждык чечилди. Ал үчүн Чүй облустук өнүктүрүү фонду финансылык колдоо көрсөтүүдө. Айыл айылдарды азыр таза суу менен камсыз кылуу, элди элге текши суу жеткизиш эң биринчи көйгөй айыл айылдарыбызда. Искра айылыбызда 3 миллион 770 миң сомго ушу долбоор турду. Бир жумадан бери суу берип атабыз. Бизде Искра айылыбызда 3 кабаттуу үйлөрүбүз бар. Мурунку ушул 3-чү кабатка чыкчу эмес эле суулар, азыркы убакта 3-чү кабатка чейин чыгып текши жетип сууга. Элибизге текши суу жетип атат да. Аймактарды өнүктүрүү, санариптештирүү жана балдарды колдоо жылында Чүй районунда 38 пункттан турган иш план түзүлгөн. Анда айыл чарбасын өнүктүрүү, инфратүзүмдү жакшыртуу, кичи ишкерликти колдоого багытталган иш чаралар камтылган. Ал эми калкты таза суу менен камсыз кылуу артыкчылыктуу багыт. Анткени 2024 жылга чейин аймактарды 100% таза суу менен камсыздоо милдети коюлган. Биз дагы ошо президенттин жарлыгын аткаруу максатында ошо басымды айыл жергесиндеги инфраструктура өнүктүрүүгө, социалдык объекттерди курулушуна, бүтүрүлүшүнө таза суу маселесин чечкенге аракет кылдык. Таза суу маселе болчу Искра айылында, ал жакта толугу менен маселе чечилди. Андан тышкары Искра айылынын Кара Дөө айылындагы Ала Тоо булагы Арис аркылуу жаңы долбоор 22 миллионго кирип атат. Азыркы учурда мына тендер өтүп, ошо процедуралык иштер жүрүп жатат. Ал бүтсө дагы мына таза суу маселеси чечилет. Андан кийин Сайлык айылында дагы 16 миллион сомдук биздин таза суу боюнча иш чаралар бар. Ошол биз 2 жылдын ичинде президентибиз айткандай Чүй району боюнча таза суу маселеси толугу менен чечилет. Учурда райондун социалдык экономикалык абалын жакшыртуу боюнча бир катар долбоорлор ишке ашып жатат. Айта кетсек, 11 жылга айыл аймагы Токой чарбасы жана глобалдык экологиялык фонду менен ири долбоорду ишке ашыруу алдында турат. Ага ылайык тоо этегиндеги 46 гектар аянтка алма багы тигилет. Долбоордун болжолдуу суммасы 16 миллион сомду түзүп 2021 жылы жыйынтыкталат. Автандил Бактыбеков, Жумо Исманалиев, СТВ, Чүй району.